Чүй районуна караштуу Арал айылы Бишкектен өтө алыс эмес жайгашкан. Кыштак чакан болгондугуна карабастан, ар улут өкүлдөрүнүн башын бириктирип, ынтымакта, эри шаркак өмүр сүрүшүп, эмгекти сүйгөн эли менен Сары Өзөндө белгилүү. Бүгүн аралдыктардын арасында өзгөчө сыймыктанып, барттап келген дагы бир сыры бар. Ал жашы кылым арыткан ардактуу айыл тургуну Чүйдүн атуулу Ырыс апа. Ырыс апа өткөн кылымда төрөлүп, балалык жаштык кези оор жылдарга туш келип, кенедейинен жер казып кара жумуш менен иштеген. Советтик доордун катуу талаптарын кичинесинен тагаткарып, айылдын партия кызматкерлери кайда жөнөтпөсүн, каяш айтып баш тартпай, ак ниети менен эмгектенген. Ömür boyu kara cumhur menen öttüm. Biz işte degen eşteke kalgan jok. Adegen de buğdaydı kol menen, orok menen orduk. Anal parıp kırmanga jetkirip, ögüzdör menen tegiretip, egin talkalap, erkekler tünçünde tapırıp, anan andayın at çalgı çıktı. At çalgı çıkkanda, oşonu ar bir tegirenip kelginçe testeni boğlatan boğladın. Болуп атаң тебеленип, көрүнгөндөн тел окуп дегендей. Анан акырындык менен отуруп, анан андан жана Малатынке деген чыгып калды. Ага эгин ошого баттырып, кызылч иштедик, кызылчабызды бут менен кастык. Биздин каарманыбыз азыркы маанилүү суу артериясы болгон Чүй каналынын курулушуна өзгөчө салым кошкондордун алдыңкы катарында. Өз айткандай, ал убакытта иш десе ишке тойбой турган учур болгон. Колго кетмен күрөк талып, эркектерден калбай чарчаганды билбей иштеген. Ошол мезгилдеги оор күндөрү деле көз алдына тартылат. Каналынан иштеген кишилер калбайткан кишиге каналдан киши көп. Ошол болгон кишинин баарын, тыңыган кишинин баарын алып барып эле каналды касасыңар, мындай-мындай кылып бөлүп таштайт. Таш, кетмен, чукулук ошолор менен касып, ошондо иштеп. Анан ачарчылык, тамак жок. Бир тыке берген болот ал бир шылдыраган суу. Чи ар ким өзүнүн үйүнөн алып барайын десе өздөрү дагы алым берим жашаган убак. Анан ошондон ачкалыктан бир жактан иштейин десе дарман жок, калы жок. Анан карай сели берүү чуңкур-чуңкур жерлерге эле байкуштар кыйшайып жатып. Каза болгондор көп. Ташты деле насыл келип таш. Кишине деле насыл келип ташып. Жаш курагында болочоктогу жолдошу Жакыпка жолугуп, экөө бирге түтүн булатып, тең арып, тең карышкан. Тогузду төрөдүм, үчөө кайтыш болуп калды. Анан эми Кудайдын кулагы сүйүнсүн, үч уулум бар, үч кызым бар. Бары ар кайсы жерде үй көтүп, жай көтүп, анан келин алып, усагандан усай берди. Канча небере чөбөрөңүз бар азыр? Неберем болсо 21, чөбөрөбүз болсо 37, 40 жетип калды. Thank you.
Kızım. Altınlarım. Азыр ырыс апабыз барктуу чоң эне, тай эне, уул кыздарынын көркү, бир үй бүлөнүн тарыхы. Жо, мен ортончусумун. Улуусу бияк аты Казбек. Бияк болсо иним аты Шабданбек. Анан үч кыз бар. Менден улу Гүлжан, менден кийин өкө Айнур Гүлнур деген. Эми бул ар бир кишинин энеси, ар бир кишинин энеси алтын болот да. Менин энем действительно алтын. Мындан жакшы киши жок. Мындан боорукер киши жок. Мындан калыс киши жок. Апам, менин апам өзү алтын киши. Жаш кезинде дагы, эми дагы баарыбызга калыс карайт. Байрактын акчасын алат да кедейге берет. Канчалык начар турган баласы кызы болсо, ошол эки жакта көбүрөөк жүрөт. Шундай аябай балдарына да калыс, неберелерине да калыс, чөйрөлөрүнө да калыс. Адилеттүү адам экен. Аябай адилеттүү адам. Бул жаман жагы жок адам. Аябай жакшы чоң апа болду. Бизди көтөрүп бакты. Мен үчүнчү небереси болом. Биз ушу үчөөбүздү тең менден кийин иним бар, ушу төртөөбүздү артына көтөрүп, оокат кылса да артына көтөрүп бакты. Всегда койнун алып жатчы. Чоңойгонча бизди бакты. Эне атабыз бир жака кетсе дагы, мынтип эне атасы жок дербей, ушу багып чоңойтту бизди. Кылым карыткан апабыздын азыркы шайдооттулугу көргөндү таң калтырат. Себеби бүгүндө тынч олтура албай эмгекти сүйгөн энебиз үй тиричилигине кош аралашып кол кабыш тагылып ийет. Балдарына, келиндерине да мээримин төгө өстүрүп, туура тарбия берип, азыр үзүрүн көрүп, барктуу карылыкта сый урматтын кучагына бөлөнүп, өмүр сүрүп турган учуру. Апабыз алтындай адам, эң жакшы, жөнөккөй, келиндердин кыздарындай эле көрөт. Ден соолугу жакшы, өмүр бою иштеп жүргөн, азыр дагы тура албайт, карап турбайт. Болгон акылын айтып, келиндерге, небере келиндерин өзүнүн кыздарындай көрөт. Ошолорго болгон акылын айтып үйрөтүп турат. 100 жыл жашап, элибизге эмгеги сиңген ырыс апабызга биз дагы бакубат карылыкты, ден соолукту каалоо менен сиздерди энелерибиз, аталарыбыз арабызда болгонуна кубана бермекчибиз. Мурат Чулукеев, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.